Эл күндөн күнгө көбөйүп кетип атат. Туугандар, жалпыңыздарга Бишкек шаарынан жалындуу ысык салам айтабыз. Мен сиздерге бул чыгарылышта бешинчи сектордогу автоунаалар боюнча жакшылап көргөзүп берейин. Жолдун жээгине эки катар машина коюлган, бул бетине дагы, наркы тарабына дагы, эки тарабы тең эки катардан. Демек, машинелер аябай көп. Машинелерге жараша бул элдин көптүгүн караңыздар. Бул жакта кирип аткан, чыгып аткан, түшүп аткан, бул жакта ичинде элди караңыздарчы көптүгүнү. Соода аябай кызып атат. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Мен сиздерге жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Мен аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Бир мүнөткө сиздердин убактыңыздарды алайын, туугандар. Мен бир ирет Дубайга барып келейин. Туугандар, биз Дубайдабыз. Буюрса, Дубайдан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз. Буюрса, бүгүн 27-число, 11-ай, 2023-жыл, Дубай убактысы боюнча эртең менен саат 10:30. Эгерде Дубайдан автоунаа алдырууну көздөп жаткан болсоңуз, буюрса, прямой менин WhatsApp номериме байланышка чыга берсеңиздер болот же болбосо ушул видеонун комментарийге түшсөңүздөр, Нур Авто Дубай WhatsApp группабызды башыга закрепить этип коебуз. Ошол жака кошулуп, Дубайдагы автоунаалар боюнча кабардар болуп, жаңы жылга чейин жаңы автоунаалуу болуп калыңыздар. Көрдүңүздөр, туугандар, кызмат болсо, биз Дубайдабыз. Бүгүн, буюрса, күнгө дем алыш күнү. Башыңарды байлагыла. Күнгө дем алыш күнү. Бүгүн 26-число, 11-ай, 2023-жыл, Бишкек убактысы боюнча түшкү саат 12, базардын кызыган убактысы. Биздин активный көрүүчүлөр, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Эмне болду, машина алдыңызбы? Жок, карап, силерди күтүп, дуба кылып турабыз. Болду, жана жака өтө бересиз. Өттүк, атаңыз бар экен, атаңыз менен учурашып келдик. Все, болду, жарайт. Кызмат болсо чала бересиз. Так, кечээки мен чыгарган машиналер боюнча ушул алам деп бул тууганыбыз барган, буюрса, сүйлөшөбүз. Так, мен силерге бул чыгарылышта ушул ортоңку ряд менен ушул жакта жакшы машиналер бар экен, бир катардан тартайынчы, бир чекеден тартайын. Кеттик анда. Так, Toyota Verso дейт. Avensis Verso, 7 орунду, чыгарылган жылы 2007, 1.8 автомат коробка, бензинде, 7800 доллар, 0990 33 37 50 экен. Телефон номери 08. Чүйгө оформление болуптур. Машинанын состояниясы жакшы экен, бирок лактары көчүп калыптыр, мындай анча-мынча кемчиликтери бар экен. Панель жактары таза. Панелдин ичи, салондун ичи, бул жерде 3 катар орундук жайгашкан. Арт жагынан көргөзө турган болсок, арт жагы дагы состояниясы жакшы экен. 7800 доллар. Машина сиздикиби? Канчага берейин деп атасыз? 7,5га. Базар канча баа берип атат? Же сурай элекпи базар? Пока сурай элек, а? Пока сурай элек, жакшы. Базарыңыз берсин. Так, андан кийинки Mercedes-Benz 124, дизель экен. Өтө экономичный машина да ушул дагы. Тазабы? Так, 1993-жылы чыгарылган. Автомат экен. Бул заводской автоматпы? 330 миң сурап атыптыр. 0709 11 26 35. Заводской автомат, а? Заводской автомат, туугандар. Тыр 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 деп жүрө берет. Өтө экономичный машина. Ешка 300, Е300 туугандар. Ички состояниясы да жакшы экен. Машина кандай экен, тууган? Серый салон. Канчага берейин деп атасыз? 310 миң. 310 миң сомго берем деп атат, туугандар. Көрүңүздөр. Канча жылдан бери айдап атасыз? Бир жыл болду. Бир жылдан бери өзүм айдайм дейт. Бишкекте болот, а? Кара Балтада болот, туугандар. Карап көрө бересиздер, эгер сатылбай калса, кызыксаңыздар, телефон номерге байланышка чыга бересиздер. Так, андан кийинки CR-V кып-кызыл экен. Так, автоунаанын чыгарылган жылы 1997, эки объем газ бензин, обмен степ фит аккорд дейт. Договорная деп коюптур. 0504 85 81 81. Баасы канча экен? 480. Обмен болот экен, туугандар. Кечиресиз. Обмен болот экен. Аккорд фит степ вагон болсо, доплатасын сүйлөшөсүздөр. Кимиңиздер кошуп бересиздер, аны ээсиге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Андан кийинки Honda Jazz турат мында. Бамперинде азмаз царапинасы бар экен. 07. Honda Jazz, 2004 жылы чыгарылган, 1.3 механика, 7000 доллар. Телефон номери. Бүгүнкү курсту тактап айтып коеюн, туугандар. 88 и 6 покупка. Продажа 89 2. Так, көрө бересиздер. Так, андан кийин дагы бир Авенсис турат. Бул өткөнкү базардагы турду болуш керек эле. Ооба, өткөнкү базардагы турган. 5800 коюлган, 0502 менен 15 15 48. Өтө экономичный машина. Көрө бересиздер. Сатылып элек экен. Телефон номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Так, мынонда 100 210 Мерс универсал. Көкмөк экен. Так, чыгарылган жылы 1998, 2.4 автомат коробка, обмен болот экен. Доплачу дейт, 6500 доллар. 0552 11 11 03. Универсал, туугандар. Mercedes Benz универсал. V-образка, да? 2.4. Да, 2.4. Бензин. Бензин, туугандар. Карап көрүңүздөр. Машина состояниясы, абалы өтө таза экен. Кондиционер бар экен. Так, арт жактары боюнча Ева коврик бар экен, шторка бар жогу ордунда экен. Край цена канча болот? 600, 200, 600. 600 миң сом. Обмен болот экен. 6100 доллар экен. А, 6100 доллар. А, 6100. Атың ким сен? Фарид. Фарид? Каяктан, Сокулуктанбы же Кара-Балтан? Кант, Антонов, а, Воен Антоновка. А, жакшы, жакшы. Обмен, эмне машинага обмен болот? Обмен, байке. Смотреть надо. Эки жактан тең доплата болсо болот, э? Сен да доплата кылып бересиң, тигилер дагы, э? Болду. Туугандар, обмен доплата менен эки тараптан тең сүйлөшсөңүздөр болот. Жакшы. Сокулук Воен Антоновкада болот, туугандар. Карап көрүңүздөр. Жакшы. Биз улантабыз. Mazda Capella 08 чуйский учет экен. Так, 320 миң сом коюлуптур, туугандар. Чыгарылган жыл 99, эки объемдо. 0707 66 09 66. Бул дагы универсал. Күмүш түстө экен. Буну да карап көрөсүздөр. Акебиз ичинде отурат, байланышып көрүңүздөр. Так, эми мына тарабынан тартайлычы, туугандар. Мына Mazda, ой, Мерс А класс беле? 08 чуйский экен. Так, Mercedes Benz A160 2003 жыл чыгарылган, туугандар. 5800 доллар коюлуптур. Телефон номерди көрүңүздөр. Правый руль. Карап көрөсүздөр. Апапака экен. Жеңелерибиз айдай турган машина. Так. Ford Mondeo SI чуйский номер. Так, автоунаанын чыгарылган жылы 2001, 1.8 бензин дейт. Пробегин жазбаптыр, машинанын баасы жазылбаптыр. 0550 20 49 44 экен. Седан, азыр баасыны билебиз. Салон жагы боюнча. Байке, канча койдуңуз баасына? Баасыны договоруну. Канча? Билбейм, канча берет. Канча берет? Канча сурап атасыз? Я. Баасыны билбейм дейт. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы. Ва алейкум. 500? 300. 300? 390 миң сом экен, туугандар. Жакшы, 390 миң сомго Ford Mondeo. Бир хозяин. Бир хозяин экен. Чалып көрөсүздөр аксакалга. Так, Россиядан келдиби? Каяктан? Салигат. Жакшы. Ден соолук. Өзүңүз алып келдиңизби? Кең, тууган. Ден соолук жакшы. Канча сурап атасыз? 280. 280 миң сомго Мерс бар экен, туугандар. 98, 2.4 объем, газ, бензин экен. 0505 97 30 30. V-образка мотор. Газ, бензин экономичный болот. Эми абал орто. 280 миң сомго. Пожалуйста, карап көрө бересиздер. Үстүндө люк бар экен. Люк иштейт. Люк иштейт, а? 280ден ылдыйраак болобу дагы? 280ден болот ылдыйраак. Канча? 250гө сүйлөшсө болобу? Болот. Болот, а? Бүгүн болот. Бүгүн болот. Туугандар, көрүңүздөр. Чалып көрүңүздөр. 250 миңге азыр Passat да кала албайсыздар. Мынакей, сон Мерс 210. Жакшы, Бишкекте болот, а? Болду, чала бересиздер. Ийгилик, базарыңыз берсин. Мындан Lexus турат. Алейкум ассалам. Так, 2003 жыл чыгарылган, 3.3 объем экен. 13 миң доллар коюлуптур, 0505 50 67 70. 01 бишкекский учет, мокрый асфальт. Мойка болбоптур. Ох, манты жыттанып кетти. Сиздерге дагы жыттанып атабы? Свежий манты. Так, черный. Ассалам алейкум, ден соолугуңуз жакшыбы, тынчсыз? Сени да көрөт экенбиз да. Болду, канча? Машина кимдики, сизби? Канча болот эми колго тиери? Черный салон экен, четко, грамотный, туугандар, жанагындай светлый эмес. Деревянный руль. Неси бар жасата турган? Эчтеке. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Сел. Короче, села, поехала. RX 330, туугандар, 13 миң доллар коюлуп тур. Мына жактагы RX 330дарды барып көрсөңүздөр, туугандар, ушундай состояниядагылар 15 миңдин тегереги коюлган. Бул туугандарыбыз накта дыйкан экен, 330ду 13 миң долларга коюп тур. Карап көрүңүздөр. Обмен вариант барбы? Только акчага, э? Канчага берейин деп атасыз эми? Калып болуш керек эми. Канчага берейин деп атасыз? Эми сүйлөшөбүз. Бир 12,5 плюс минус. Чалып көрүңүздөр, эгерде сатылбай калса, алып айдасаңыздар болот, туугандар. RX 330. Жакшы базарыңыз берсин, ийгилик. Манты жаман жыттанды да. Манты бүтүп калдыбы? Азыр алып келем, келем. Алып келесизби? Что-то буркурап кетти да, аппетитти ачып бердиңиз. Так, Honda Jazz 2008, 1.4 автомат дейт. Бензин, газ, 680 миң сом, 0507 207 255. Вариаторбу, автоматпы, тууган? Вариатор. Вариатор деп коюң. Черный жемчуг экен да. Газ, бензин экен. Охо. Газ, бензин экен. Жакшы карап көрө бересиздер. Биз улантабыз, туугандар. Улантайлы. Так. Бул портмендерди өзүңүз жасайсызбы, аксакал? Ручной работа, туугандар. Мына каалаган цветте бар экен. Документ салгыч, а? Жашыңыз канчада? 800. Жок, жашыңыз канчада? 68. 68десизби? Өзүңүз ручной жасайсыз, а? Мынакей, туугандар, документ салгыч. Мынауга Женский кошелек. Булар женский экен, а? Мынаулар мужской, мынакей. Буларды алып алсаңыздар, карытаттай кылып. 10 жыл гарантия. 10 жыл гарантия. Ого, ана сага. Өзүмө гарантия бере албайм. Өзүмө бере албайм гарантия. Алла разы болсун. Мындан. Мындай карап көрүп, аксакалдан сооданы кыла бересиздер. Алып алсаңыздар, аксакал айтмакчы, карытат. Аксакал өзүмө гарантия бере албайм, бирок жасаган нерселериме гарантия берем дейт. 10 жыл. Жакшы, базарыңыз берсин. Ийгилик. Так, Мерс 210. Так, белый жемчуг экен, туугандар. Чыгарылган жылы 2001, 2.2 дизель экен, э? Автомат коробка, 500 миң сом экен. Телефон номери. Бирок состояниясы жакшы экен. Состояниясы жакшы экен. Эми акчасына жараша 500 миң сомго ушундай эле Мерстер келет. Ойлобоңуздар, өтө идеальный деп. Так, комплектациясы дагы Авангард. Авангард. Так, бул жакта полный электропакет, люк бар экен, алькантара экен. Канча болот колго тиери? 480 миң. 450 миң тегерек сүйлөшсө болобу? Чалсын, а? 450 миң тегереги болот дейт, туугандар. Чалып көрүңүздөр. Эгерде сатылбай калса, карап көрсөңүздөр болот. Цвети жакшы экен. Эми полный освеженный краска, бирок состояниясы жакшы экен. Так, жакшы. Базар канча берди? Берип атабы же? А, бүгүн эле келдиби? Базар баакыл эле экен. Так, мындан Nissan Primera, чыгарылган жылы 1998, 1.8, 320 миң сом коюлуп тур. 0705 56 97 77. Седан, шаар ичине. 07 Талас ба, байке? Ручкасы жок экен да. Биякта эле айдадыңызбы? Я, Таласта. И полиги көп го. Полиги. Бул поликти приколду билесиздер, а? Ал прикол кече жакында дагы WhatsApp группада хит болуп, бирөөнү кичине алдап койгон экен. Аны кичине өзүбүз ошо башында туруп, Ошол немени көтөрүп чыгып, ошол вопросту көтөрүп чыгып, эми чечип бердик, бирок чечилгенде дагы туура эмес чечилип калды. Аны ошол жакта экөө жолугуп эле тарс сүйлөшө калыптыр. Так, улантабыз, туугандар. Андан кийинки мынау Мерс. Мерстердин бүгүн че-то Мерстердин күнү окшойт. Мерс тарта бересиң, Мерс тарта бересиң дейсиздер, туугандар. Мерске негизи спрос көп, Мерске өтө спрос көп, туугандар. Чыгарылган жылы 2003 экен, в образка, пробег оригинал дейт, абалы жакшы дейт, кондиционер бар экен. Анан? Баасын көрдүңүздөр. Иә. Баклажан цвет экен. Машина состояниясы сыртынан эле байкасаңыздар болот. Так, жакшы, улантабыз. Мынау CR-Vлар канча болуп калыптыр? 04, Джалал-Абадский дейт. Honda CR-V 2, 2004, 2 объем, автомат коробка, 11 300 доллар. Валейкум ассалам, Нуркейжи. Так, Honda CR-V, туугандар. Бирок машинанын состояниясы жакшы экен. Арт жагынан көргөзөйлүчү. Ассалому алейкум, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Канчага берейин деп атасыз машинаны? Шторкалар бар экен. 10 300. 11 000. А, 11 300, 11 300 болот экен, туугандар, CR-V 2 боюнча. Так, Mazda, ой, Nissan Primera P10, биринчи кузов, чыгарылган жылы 2002, 1.8 механика дейт. Баасы боюнча 320 000 коюлуптур. 0501 35 38 58, универсал экен, туугандар, карап көрө бересиздер. Андан кийинки автоунаабыз Mazda 6, чыгарылган жылы 2002, 2 объем, автомат коробка, 5900 доллар. 0704 269 999 номери аркылуу байланышасыздар. Машина сизикиби? Машинанын ички абалы боюнча серый салон, автомат коробка, салону жакшы экен, карап көрө бересиздер. Так, улантабыз. Мында Венто турат, серебристый экен. Пятизвездочный куюлма дискада экен. Ушул диска любой машинеге кетет. Так, машинанын чыгарылган жылы 2000, ой, 1993, 1.8 экен, монопрыскпы? 280 000 коюлуптур. 0553 900 877. Базар канча баа берип атат? Базар баа бере элек пока. Баа бере элекпи? Алармандар барбы өзү? Сурап атышат. Сурап атабы? Елка салон экен. Люк иштейби? Жок, иштебейт. Люк иштебейт экен. Люкту герметик менен уруп коюптур. Эми эскирди да, 90 канчанчы жыл дедиңиз? 93, а? 93. 20 жыл болуптур. 20 жашта экен машина. Көрүңүздөр. Жакшы базарыңыз берсин. Ийгилик. Мерсти жаңы тарттык. Ооба. Кроссовки кимдики экен, а? Так, 290 000 сомго, туугандар, Nissan Almera Tino. 1.8 объем дейт, механика, 290 000 сом, 0708 101 087. Көрүңүздөрчү. Ассалому алейкум. Канчага бересиң? А, сизге эмеспи машина? Карап көрө бересиздер. Жакшы. 124 ешка. Дискасы бир башкача экен. Дискасын карап коюңуздар. Бирок зимний дөңгөлөктө турат. Серебристый экен, 94 жылы чыгарылган, 2.2 бензин плита дейт, пробеги оригинал, расход 10 литр дейт. 5400 доллар, 0550 312 632 экен. Карап көрөсүздөр. Чалып көрөсүздөр. Так, азыр. Мында Starex турат, туугандар. Так, Hyundai Starex, чыгарылган жылы 2007, 2.5 механика дейт. 8000 доллар экен, 0559 94 02 17. Үстүндө багажы менен экен. Бирок жаман бийик экен. Так, пол, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрический экен. Арткы сиденьялары. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мест алуу экен. Бул жерде механика, 2.5 турбо дизель. Артында шатысы менен экен. Тик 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 чыгып кете бересиздер. Таксиге раса сонун болуш керек. Таксиге сонун. Мында дагы бирөө турат. Жаңысы 8000 доллар экен, эскиси. Мына жаңысы канча коюлуптур? Так, 2011 экен, 2.5 дизель экен, 10 500 коюлуптур, обмен бар экен. 0501 174 774 экен. Старекстин эле жаңысы, туугандар, 2011 экен. Так, ошондо 2000 доллар айырмасы бар экен эскисиге караганда. Мына Honda Avancer'ди дагы көптөн бери көрө элек элем. Мына ушул машинени дагы көргөзүп коеюнчу. Бул машина дагы өтө баягы спрос көп. Honda Avancer, чыгарылган жылы 2002, 2.3 объем, жанагы Одиссейлердин мотору турат. Машинанын абалы жакшы дейт, 6200 доллар коюлуптур, 0707 75 56 74 экен. Өңү кара. Азыр салон жагын да көрсөтүп коеюн сиздерге. Полный полировка кылыптыр. Ассаламу алейкум. Обшивкалардын состояниясы дагы жакшы. Салон боюнча. Эми что-то башкача го? А, авансерлер ушундай болобу? Мындай тряпочный бир нерсе кийгизилиптир, бирок ушундай болот дейт, заводской. Так, состояниясы жакшы экен. Бул 5 эле орун, а, 7 орун эмес, а? 5 эле. Так, бул жактарында чөнтөктөрү бар экен. Канчага берейин деп атасың эми? 6100 долларга берем дейт, туугандар, көрүңүздөр. Honda Avancer 6100 доллар. Анын жанында Honda Stream турат. Чыгарылган жылы 2003, 1.7, 550 миң сом. 0552 24 23 29 телефон номери аркылуу байланышасыздар. Так, жакшы. Ички салон боюнча. Ички салондагы состояниясы жакшы экен. Өзү негизи стримдер 500 миңдин тегереги. Мына 5 сектордо дагы, анан бул стримдер тетиги 4 сектордун аяк жагында япошкалар турат, жалаң япошкалар. Ошол жакта дагы негизи 500 миң доллардын тегереги ошондой турат. Мында сешка турат, 202 кузов. Чыгарылган жылы 2002 дейт, 2 объем, автомат коробка, без вложения. Баасыны койбоптур, телефон номерин койбоптур. Автомат коробка экен, 01 Бишкекский экен. Машина кимдики? Так, машинанын ээси жок. Сиздикиби? Канча баасы? 6200 доллар. 6200 доллар экен, без вложения дейт. Карап көрө бересиздер. Бишкекте болот, а? Бишкекте болот экен. Так, Chevrolet Лачеттүбү, Ласеттүбү? Лачетти. Чыгарылган жылы 2006, 1.6 механик экен. Так, хорошая акустика дейт, 5800 доллар, 0558 27 85 25. Канча? 490. 490 миң сом, окончательно дейт. 450гө болбойбу? 450гө болбойт дейт. Седан, шаар ичинде сонун машина. Механика, э? Таксиге сонун да бул. Серый салон. Так, түшүнбөй калды окшойт. Так, таксиге алып айдасаңыздар болот. Свежий откуда? Каяктан келди? Он корейский. Корейская сборка. Корейский сборка, э? Так, 08 чуйский учет. Растаможен оформлен, да? Карап көрө бересиздер. Бишкекте болобу? Бишкекте болот, туугандар, жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. 551 68 88 89. Жакшы. Так, Honda CR-V 2. 11 окончательно. А, бул да сиздикүбү? Да. А, чыгарылган жылы 2004, 2.4 экен, автомат коробка. 11 800 доллар, 11 000 окончательно дейт, 0551 68 88 89. Так, зимний дөңгөлөктө шипованный экен, үстүндө рейлинг бар экен. Ого, мынанын состояниясын. Салон четкий экен, ухоженный салон, светлый. Жакшы экен. Жакшы экен. На всех деталях пин-код заводской. Везде все двери, все крылья, капот, багажник, везде дырки есть. Баардык эшиктеринде вин-коду болот экен дейт. Мынакей, мына жагында дагы, порогторунда дагы. Обмен вариант жок, э? Обмен рассмотрим. Мынакей, пожалуйста, карап көрүңүздөр, туугандар. Таптаза экен. Стол заводской. Стол? От Honda. Это стол. Раскладываю. А, жана бир жактарга барганда, туугандар, алып чыгып алып чай, май, кофе, софе, пикник уюштурсаңыздар болчу да экен. Тоже Бишкекте болот, а? Да. Все, бол. Тоже вот новый. Красавчик, красавчик, молодец. Базарың берсин. Машинени сатканда мына ушундай сатыш керек, туугандар. Абсолютно без вложения, состояниясы жакшы экен, туугандар. Тем более зимний дөңгөлөктө. Масло все поменял. Масло поменял дейт. Карап көрүңүздөр. Кыскасы, села поехала, э? Мотор сейчас открою. Да не, не надо, брат. Все. Телефон номерге байланышка чыга бересиздер. Ийгилик, базарыңыз берсин. Улантабыз. Nissan Almera Tino. Чыгарылган жылы 2000, 2 объем. Срочно деп коюптур. Э, машина кимдики? Сиздикиби? Срочно деп коюптур. 400 миң сом экен. 0704 09 37 38. Автомат коробка, туугандар. Э, срочно неге сатып атасыз, байке? Серый салон экен. Полный электропакет. Автомат коробка. Бирок состояниясы жакшы экен. Я, байке. Той башталдыбы? Той башталды. Ай, күчүңүздөн. А, мынакей. Состояниясы жакшы экен. Состояние жакшы, бирок базарга тары эмес да мындай. А, базарга Арафет, арафет деп коет. А, базарга даяр эмес. По ходу дела эле даярдап атасыз, а? Арчып марчып, э? Болду. Бишкекте болобу? Сокулукта болот, туугандар. Карап көрүңүздөр. Жакшы. Базарыңызды берсин. Мында Honda Jazz турат, туугандар. 490 миң сомго. Көрүңүздөрчү, телефон номерди көргөздүм. Асман түстү экен. 06 Оштон келиптир. Машина кимдики экен? Канча болот колго тиери? 450 болбойбу? А, сурап атасыздарбы? Э, бер, тууган. Бер, бер, бер. Нуркейжи, Нуркейжи. Ассалам братан, кандайсыз? Мени тартып эле алыңыз. Жакшысызбы? Шүгүр Аллага, өзүңүз тынчсызбы? Жакшы. Ден соолук жакшы. Рахмат. Элдин кызматын кыла бериңиз, аке. Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Эме Алла ыраазы болсун. Э, ээси келсе бээсин бер дейт. Бер. Айтыңызчы, аке, могу жигитти сүйлөшөлү деп атабыз. Кайсы? Ушуну? Канчага? 470 дейт, түшкөнү. Азыр чалып атат. Бир аз. Э, чалып тура, 450гө сурап атат деп. Азыр ички салонунда бир катар сиздерге көргөзүп коеюн. Так, бул жерде левый руль, механика, туугандар, 1.3. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Бул жерде комплектация самый простой. Үстү жагын, потолок жагына бир катар. Негизи эле бир сыйра химчистка жасатып коюш керек экен. Телефон 0999 777 999 0999 777 900. Не дейт, азыр көрөйүнчү телефондон. Э, громкостька коюң. Алейкум ассалам. Ютубтан чыгарыңызчы. Оу. Алло. Динамикке коюң, динамик. Динамик, э. Алло. Угуп атат, э, Чыңгыз аке, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Канча болот эми бул Honda жазыңыз? 450гө берип бербейсизби? Кушчу курсан. 460 дейт. Да, карап көрөлүн да. Макул, э. 460 миң окончательно дейт, туугандар. 460 миңге жаз эмес, мына жакта азыр российский правый рульный фиттерди дагы 450 тегерек аласыздар. Бирок реальный баа коюлуптур. Алып койсоңуздар болот. Базда эми кандай машина болот, аке? Өзү машинанын баардыгы жакшы да. Жакшы. Эң жаманын айтайынбы? Ошо машиналар жок болсо, ошол жаман, тууган. Ооба. Любой машина жакшы, акчасына жараша. Базарыңыздар берсин, ийгилик. Так, улантабыз, туугандар. Мынау машинаны дагы мен көптөн бери көрө эле келем, туугандар. Toyota Bibi деп коет. Баягы Nissan Coupe'га окшош, бирок вообще сонун машина. Ичи аябай кенен болот. Чыгарылган жылы 2006 экен, 1.5 автомат коробка. 8300 доллар, 730 миң сом жазып коюптур, дагы сурай бергиле деп коюптур. Плюс 996 999 менен 003 644 телефон аркылуу байланышыңыздар. Үстүндө рейлинг бар. Ах, атаң, жабык экен да, ичин көрсөтөйүн дедим эле. Машина сиздикиби? XB деп коюптур, бирок вообще сонун машина мынау. Мына бою эле өзү почти мен менен тең да. Мынакей, ичи аябай кенен бул машина. Мага жагат ушул машина, тем более левый руль экен, туугандар. Автомат коробка, левый руль, автомат коробка. Жакшы, көрө бересиздер. Авенсти канча койдуңуз, аке? Так, Toyota Avensis 1.8 VVTi 0502 менен 21 07 79 04 72 номерге чалыңыздар. 1.8 VVTi, э? VVTi механика, туугандар. Жашыл түстө экен. Базар канча баа берди? Мен пока жаңы кирдим, анан көрөбүз. Базар баа бериле экен, жаңы кириптир. Карап көрөсүздөр. Багаж кенен. Мына айыл жерине раса иштете турган машина да. Шторкасы бар экен, астында резиновый полиги бар экен. Жакшы. Канчага берейин деп атасыз? 5.3 болсо карматайын деп атам. 5ке болбой калабы? Көрөбүз, сүйлөшөбүз. Бишкекте болот, а? Бишкекте. Болду, чала бересиздер байкебизге. 5000 долларын тегерек сүйлөшөбүз дейт. Так, андан кийинки Honda Accord, туугандар. Чыгарылган жылы 2006, 2.4 автомат коробка, 700 миң коюлуптур, туугандар. Өңү кара. 0550 34 35 35 телефон номери аркылуу байланышасыздар. Левый руль, европеец, туугандар. Цена 39 500 долларов. Так, Honda Jazz. 502 539 630. Чыгарылган жылы 2003, 1.4 механика, 520 миң сом. 0220 менен 172 127. Мынакей, дагы бир Honda Jazz. Мына жерде 460 миң деди окончательно, бирок ал экөөнүн цветинен гана айырма, бирок состояниясы бирдей экен. Асман цвет, мыногу көк экен. Контур имеется красная книга. Заменяемая машина. Цена Так, темно синий. Андан кийин мында Таласский Ford Focus. Так, Focus'тун чыгарылган жылы 2002 экен, 1.6 механика дейт. 380 миң сом. 0702 66 54 50 номери аркылуу байланышка чыгасыздар. Карап көрүңүздөр. Жакшы экен. Так, BMW, кайдан алдың тыйынды же кайын журтуң кыйынбы дейт. Машина кимдики? Жаңы эле газ берип атты эле, а? Наркыбы? Азыр аны дагы тартабыз. Мерспи? Так, BMW'нын цвети. Но цвет кандай цвет? Хальмион деген цвет эмеспи? Но цвет кандай цвет, туугандар, комментарийге жазып коюңуздарчы. Пятизвездочный казан турат. Жакшы. Мерси канча койдуңуз? 630 деп койдум. 630 миң сомго Mercedes-Benz 210 3.2 вабраска, пробеги канча? 23 миң. 23, 23 миң? 230 миң да ошондо 23 миң болот. 230 миңби? Же 23 миң? Так, 0701 11 11 17. 23 миң деп адам коркутпаң, э. 238 376 экен, комплектациясы жакшы экен, туугандар. Салонда таптаза. Тети массажы дагы бар окшойт, э? Боковой эмелер, э? Боковой. Кара жемчуг экен да. Пятизвездочка, куюлма дискада 18-инчи. Разноширокий. Разноширокий, э? Канчага берейин деп атасыз? 600гө берем. 600 миң сомго берем дейт. Бишкекте болобу? Болду, чалып көрөсүздөр. Обмен вариант жок, а? Вариант жок дейт. Жакшы. Болду, азыр тартабыз. Сечка кимдики экен? Сечка спорт. Түскү. 3.6, э? А, 5.5пи? Ого. Мына сага. Так, Mercedes-Benz Сечка 202 кузов, туугандар. Чыгарылган жылы 96 55 AMG дейт. Автомат коробка экен, 12 миң доллар коюлуптур. 0702 83 00 83. Оталдырың эми. 18-инчи AMG моноблок коюлуптур. Бул 210 мотору, э? Охо. Машинанын корозу ушул да, туугандар. Газдан бериң эми. Грамм түтөбөйт экен мотору. Мен дагы газ берейинчи. Йо, бисмилла рахман рахим. Каерден көрдүм эле? Иә. Кудай бергенден. Кудай бергенден, а, болду, болду. Так, туугандар, бул жерде бүт 210дун эмеси коюлуптур. Бар жогу штатный эле. Климат бар, мафон бар. Полный электропакет экен. Спорт И режим. плюс люк бар экен. Эми сешка ушунчалык да, будан ашык каяка эми. Ай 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 ай. Караңыздарчы, элдин баарын чогултуп койдук. Эки газ менен элдин баарын чогултуп койдук го. Обмен вариант барбы? Сүйлөшсө болот. Акча кошуп берсе, и силер дагы только силерге кошуп берет. Болду, туугандар. Бишкекте болот, Кудай бергенде корейский машинелердин запчасы менен заниматься эткен балдар. Карап көрө бересиздер. Эгерде кызыккан болсоңуздар, чалып байланышып көрүңүздөр. Машиненин состояниясы жакшы экен. Элдин баарын топтогон ушул машина, туугандар. Ушундай, туугандар, жана бирөө ушул жерден суранды эле, ушу BMW менен, мына Ford Focus менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Мына BMW га дагы аса кызыккандар көп, универсал. Так, чыгарылган жылы 2000, 3 объем, 6500 доллар коюп тур, 0550 менен 88 88 79. Серебристый экен. Так, Ford, сиз сурандыңыз беле? Мерс 211, а? Серебристый экен. Так, чыгарылган жылы 2003, 2.7 CDI мотор, 700 миң коюлуптур. Телефон номерди көрдүңүздөр. Сиздикинде, ох, тууган, кечирип коесуз. Моторду ачайын ба? Моторду ачың, сиз дагы бир газ бериңчи. Бере бериң. Биякта гүр-гүр кылса, биякта тыр-тыр кылабыз. Да, ички салонун дагы көргөзүп коеюн. Полный электропакет. Бирок бул машиненин да любительдери бар. Спойлер коюп коюптур артына кичинекей. Аке, канчага бересиз? Ошону айтып коюңчу. 700 камы бар адам түшүп берем да. 600гө. 600гө болбой калат. Айылда 600гө берип берем. Каерден келди? Өзгөндөн. Өзгөндөн. Өзгөн кайсы айылынан? Остон. 600гө бериң, э? Жок. Болбойбу? 600гө болбойт дейт. Жасай турган нелери бар? Алдын болон кош керек, болду, калган жагы законный. Болду, чала бересиздер. Мына жерде дагы бир BMW бар экен да, муну көрбөй калыппыз. Нуркейжи, Нуркейжи. BMW кайдан алдың тыйынды же кайын журтуң кыйынбы дейт. Кимдики машина? Сизкүбү? Же кайын журтуң кыйынбы деген машина ушул. Так, 2002, 25 экен. Полный идеал дейт. Телефон номерди көрдүңүздөр. Канча баасы? 8000. Ай жаның ай. Берчи, брат, берчи. Буга эме коюлганбы? Унутуп калдым кыскасы. Стейдж 1. Вообще идеальный экен сырты боюнча. Мындай. Кең эми качып туруң эми, очередь эми BMW га келди, туугандар. Бая эле мынау сешканы тепкенбиз. Азыр эми BMW ны да тебип көрөйлү. Экөөнүн состояниясы боюнча эми мунун жылы жаңыраак, өзүңүздөр билесиздер. Мындай айтканда, аты дагы улуугураак, аты дагы рейтинги дагы өйдөрөөк, бийигирээк, туугандар. Бисмилла. Бул жерде монитор турат, Android, климат турат, өзүнүн штатный. Круиз иштейт, э? Полный иштейт экен, туугандар. Да, еще задний камера. Мынакей. Полный көрсөтүп турат. Плюс алькантара, люк, люктун баары. Люк иштебейби? Люк иштебей калып тур, туугандар. Кожаный сиденье экен. Обмен вариант барбы? Каякта айдалган машина? Сумда айдалган машина. Сумда? Подвалда турат. Подвалда. С утра до вечера. С утра до вечера, а? Жакшы. Мына СУМда телефон менен иштеген балдар. Телефон менен иштейсиңер, а? Телефон керек болсо дагы байланышка чыга бересиңер. iPhone 15 Pro Max канча турат? 1230 доллар. 1230. 56. Менде лично турат. 50 000. Алар оригиналбы же под оригинал? Чисто оригинал. Не актив. Мен мынауга алмашсам, сиз кошуп каласызбы же мен кошуп каламбы? Сиз кайсы? 14 Pro Max? Э. Сиз кошуп каласыз. Канча кошуп калам? Булар деген около 85, 88, 256. 256. 88 курткасы. Мына 15тики Type-C болот, а? Болду. Наличка, рассрочка, счет жана номер. Болду. Туугандар. Мунунун камерасы жакшыбы же 15тики жакшыбы? 25 бар да. Бул да 20. 15тики жакшы. Бирок мунун деле качествосы жакшы, мындай сочный, э? Бирок мунун батарейкасы жакшы, чем 15. А, бунун батареясы жакшыбы? Тиги слабыйбы, э? Жакшы, жакшы. BMW. Кана? От алдырың. От алдырың. Туугандар, карап көрө бересиздер. Жаштар сүйгөн мынакей. Бул жакта Сэшка 5.5, бул жакта BMW 2.5. Экөө тең мындай айтканда гүргүр экен. Жакшы, базарыңыздар берсин, ийгилик. Алган адамга машина буйрсун, саткан адамга акча буйрсун. Сиздики да BMW. Не машина сизге? Самурай. Азыр өтөбүз, а бияк бүтүрүп коелу, а. Ушундай туугандар, буюрса, эмне дейбиз видеонун аягында? Көрдүңүздөр, по факту. Алып аткан, сатып аткандарды көрдүңүздөр. Бул жакта элдин көптүгүнү караңыздар. Эл аябай көп туугандар. Күз келип, уже дыйкандар акчаны кылып, жаңы жылга чейин жаңы машинелүү болуп, жаңылык менен кирейил деген бул жакта өзүнүн мекендештер, туугандар, ушундай ниет кылып жүргөн болсоңуздар, баардыгыңыздар ниетиңиздерге жетиңиздер. Анан Дубайдан буюрса кызмат болсо, жаңы жылга чейин жаңы автоунаалуу болуп калам десеңиздер, буюрса Дубайдабыз. Кеңири байланышка чыга бересиздер туугандар. Ийгилик барыңыздарга.